Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Базар Коргонго келип калдык. Советский. Бул айылды тактап айтып өтүңчү. Житпром. А, Азыр Орто Сай деп коет. Орто Сай экен. Акбар экенин аты. Маалыматты азыр берет. Мен көргөзүп берем, туугандар. Акбар эке, анда баштадык. Бул кандай ат? Жашы канча? Канча убакыттан бери сиздин колуңузда? Бизге 2 ай болду келгенине. 2 ай. Анан кийин жашы почти жазга жаңы сый болот буюрса. Жазга жаңы сый. Азыр 3 жашта. Болду. Ушундай айтып. 3 жашта, бою 1,65. 1,64, 1,65 чыгат. Түгү Жалал Абадтыкы экен. Анан биз ушу сатып алганбыз, 2 ай болду. Анан мингенге дагы адам жок. Үйдө байланып туруп. Өзүбүз нары бери иш менен. Бул ошондо турган ат экен да. Мына 21. Үйдө нары бери анан. 21 деген тавросу бар экен. Бою 1,64, 1,65 дейт. 3 жаш. Жазга 4 болот. Бул эми азыр эч нерсе көрө элек болсо да. Эч нерсе көрө элек. Кулак, үйүр көрө элек. Ден соолугу кандай? Ден соолугу, жеп ичи жакшы, кудай кааласа. Буту, колу баары таза, а? Колу таза баары. Мингеген кандай? Жоош элеби? Мингенге жоош. Мингенген балам бар. Алтынчы класста окуйт, ошол дагы минер. Тебип тиштемей адаттары жок, а? Мындай адаты жок. Кудай кааласа, жакшы. Кабагы, туугандар. Анан аке, бул өзү кандай жылкы? Кыргыз жылкыбы же? Жылкы, чисто карабайыр деп неме кылган. Сатып Жалал Абадтан келген? Жалал Абадтан келген экен. Бизге чейинкилер кулунун да 120 миңге алган экен да. Буну, ушуну, а? Ооба, ушул. Сизден мурунку ээси. Менден мурунку ээси ошондой деп айтты. Мына. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, көкүрөгү кенен экен. Чатаяктары кенен экен. Мына таза. Канча килограмм жем жейт азыр турушта? 1,5 килограмм арпа жеп ичип атат. А, Мындай кылып тойгузуп берген деле жокпуз. Келгенден бери 1,5 килограмм. Башында келгенде ошо 2, 2,5га чейин жеп атты эле. Анан азайтып койдуңар. Үйдө жөн эле турганга калп эле семире бербесин деп. Азайттыңар. Ооба, азайтып койгон. Мына, туугандар, ушундай маалымат. Анан бул жанагы кулунда эле жакшы баа болгон экен. Ата тегинен кабар барбы? Ата тегинен жок, мен билбейм. Ал жагын билбейсиз, э? Ооба, ал жагын билбейм. Мына. Телефон номерди айтып бериңиз. 555 менен. +996 555 27 84 27. Мына. Ушул номерлерди мен калтырып өтөм, жазып өтөм. Ат боюнча чала бересиңер. Ар кандай сурооңорго буюрса жооп аласыңар. Эми келген адам көрүп алат да, туурабы? Ооба, көрүп. Буну жанагындай бастырып. Улакка чабып көрбөйсүңөр. Жөн ордунда келип, минип көрүп, жакшылап текшерип алып кетесиңер. Эми эч нерсе көрө элек. Ана. Базар Коргон. Жаныбар зериккен экен. Эми бул жагына жаз келди эми. Ушинте берет эми. Айгыр салса деле болгудай экен, а? Ошо үйдө беш алты неме бар. Байталдар бар. Ошолор менен жүрөт да. Жанында байланып. Айгырга жараса керек бар эми. Көрүнүшүнөн, мына турпатынан жарагыдай экен. Соодаңызга береке болсун, аке. Биз коштошобуз. Бул акебиздин былтыры жазында экен, а? Ооба. Эки ат чыгарган. Эки ат чыгардык эле. Экөө тең бат эле сатылып кеткен. Мына быйыл дагы келип отурабыз. Мына маалыматты бердик. Лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдөн жазып калтырыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.